29-июль 2022-жыл, Кыргызстан, Жалал Абад областы, Оруктан чыккан жапайы мистерлер СССР убагында ошо токой чарбасы тарабынан уюштурулган мистелер. Ичимдүүлүктөрү быйыл өтө жакшы, бирок көрүп атканыңардай, бирөөсү кызыл, мисалы, бирөөсү сары сырты. Мөмөлөр деле ошондой: бирөөсү чоңураак, бирөөсү кичинерээк, бирөөсү оозу ачык, бирөөсү оозу ачык эмес. Себеби дегенде, уруктан көбөйгөн үчүн, уланбаган үчүн, кыйыштырылбаган үчүн генетикалык жактан өзгөрүүлөр болгон. Буну уласа, 100% бирдей түшүм бермек. Улаганда ошо жакшы, түшүмү мол, оозу ачык, мөмөсү чоң, мүмкүн болсо эртерээк бышкан өзгөчөлүктөгү жакшы мистени уланыш керек. Таң атайын деп калды.